Көзөмөл пунктка мен атайын айтпай келдим. Эч ким билген жок муну мен. Биздин мына протокол эч ким билбейт. Ошол журналдан чыгып бир өзүңдө силер деле билбей калдыңар, урматтуу журналисттер. Атайын келип көрдүм, азыр өзүңө күбө болдулар. Мына эртең менен саат 8'den берки журналдагысын карасак 17 машина өтүптүр. Компьютерде карасак 40 машина өтүптүр да. Бул эми түшкө чейинки болгон акыбал. Бул эмнени билдирет? Бул ушул эң коррупциялашкан ушул жолдордун талкаланганына себеп болгон ушул көзүңүздөр көрүп ушул постту иштеп аткан биздин министрликке тапшырма коюлган. 1-июнга чейин ушул биздин өкмөттүн 100 күндүк планында ушул жок дегенде бир ушул Сосновка ушул өткөрмө пунктту биз автоматташтырганга жетишейлик деп. Буга чейин Детамонт деген компания бул жерде азыр өрү жака барганда көрөбүз. Ошол жерде датчиктер коюлган. 2019-жылы датчиктерди койгон чет өлкөлүк банктын жардамы менен ушул Детамонт кичи ишканасы. Бирок тилек каршы бизде ушул датчиктерди дагы биздин эле ушул министрликтин кээ бир ушул жердеги кызматкерлер балким тиешеси бар датчиктер билбей иштебейт. Биз ушул Кыргызстанда 8 ушундай пост бар. Көпчүлүгү тилек каршы иштебей турат. 2019-жылы ушул Детамонт компаниясы ушул эсе габариттик көзөмөлдөөнү жакшыртып бергенде бизге бир топ мен билгенден 3 айдын ичинде эле салык төлөмдөргө дагы где-то 890 миллион сомго кошумча болчу. Бул кимдир бирөөлөргө мындайча айтканда бир тоскоол болгон үчүн бүгүнкү күндө жакшы иштеп атат. Өзүңөр азыр көрдүңөр бул жерге атайын кирип көрүп чыктым. Биз бул жерде бир чоң реформа алышыбыз керек. Ушул автоматташтырган системалар иштеш керек. Бардыгын ушул компьютер тартып мүмкүн болушунча ушул жерде азыраак 1-2 кызматкер иштеш керек. Ошондо мен ойлойм, биздин негизги жолдорубуз да жакшы сакталат.